Жайкы эс алууда шаардагы балдар айыл жергесине, ал эми айылдагылар болсо борборго келүүнү самашат. Алардын арасында өз үйүндө эле түрдүү эс алуу борборлоруна барып эс алгандар да жок эмес. Саламатсыңарбы! Биздин оюн зоок залына кош келиңиздер. Бизге күнүнө 1000ге жакын балдар келип ойноп турушат. Дем алыш күндөрү и майрам күндөрү мындан да көбүрөөк болот. Эс алып жүрүүчүлөрдүн катарында Саймидиновдордун да үй бүлөсү бар. Бүгүн алар балдары менен биргеликте оюн зоок аянтчасына келишкен. Биз Сокулукский району Жаңы Пахта айылынын тургундары болобуз. Ушундай эле каникулга байланыштуу берки эс алуу жайларына балдарыбызды алып келип, эс алдырып жүрөбүз. Эки уул жана эки кыздын ата энеси балдарын башка жакка эс алууга жөнөтпөгөн соң, аларды аз да болсо эс алдырып, көңүлдөрүн көтөрүү үчүн атайы оюн зоок аянтчасына алып келишкен. Бизге бул жер жакты. Биз келип, мында сүрөткө түшүп, ойноп, күлүп кеттик. Бизге бул жер жакты, сонун экен. Тахмина Кенжебек кызы, Алтынбек Сакиев, Нью ТВ.